Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдык жумуштарга орноштуруу долбоору, ошондой эле Россиядагы эң чоң компания «Проработка» компаниясы менен чогуу биз баардык кыргызстандык мекендештерди официалдуу жумуштарга орнотуп, жумушка чакырабыз. Сиздер билгендей эле, биздин компания ар дайым туруктуу, стабилдүү жана айлыктарын өз убагында берген официалдуу жумуштарга чакырат. Бул жакта, Россияда чоң чоң заводдор менен, фабрикалар менен, цехтер менен келишимдерди түзгөнбүз. Ошол себептен биз ишеничтүү түрдө баардык мекендештерди, 18 жаштан 50-60 жашка чейинки адамдардын баардыгын чакырабыз. Ошондой эле үй бүлөлүү адамдар келсе болот, кыздар, айымдар келсе болот, эркектер келсе болот, эч кандай айырмасы жок. Биз азыр үчүнчү жолу группа менен учуп келип жатабыз. Бул болсо үчүнчү группа. Бүт баардыгы өздөрү тандап алышкан жумуштарга иштешет. Кудайым буюрса, иштердин баары жакшы, оңуна чыгып атат. Сиздер билгендей эле, биздин YouTube каналыбыз бар, WhatsApp каналыбыз бар, жазылсаңыздар болот. Жумуштар көбүнчө бизде 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Айлык акы 70 миңден өйдө башталат. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, 8ден 8ге чейинки жумуш. Жума сайын аванс берип турабыз. Ошондой эле сиздер тамак ашыңыз бекер болот, жатакана бекер болот, регистрация бекер болот. Кимде ким иштейм деген болсо, биздин ар дайымкы WhatsApp группабызга, YouTube каналыбызга катталып, жазылып, колокольчик басып, элдерге таратып, биз менен ар дайым болуңуздар. Бизде ар дайым жумуштар даяр. Ошондой эле дагы биз дагы жума сайын адамдарды алып келип турабыз. Авиабилетин биз төлөп беребиз, кийин айлык эсебинен кемитип калабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандык мекендештер! Сиздер көрүп тургандай, биз Бишкек шаарынан, Кыргызстандан Россияга, Москва шаарына, Жуковский аэропортуна учуп конуп алдык. Кудай буюрса, бул үчүнчү группа. Аллах таалам колдоп, ошол группанын баардык адамдары, баардык мүчөлөрү өздөрүнүн ойлогон ойлоруна жетишип, жумуштарга орношуп калган болсун. А Аллахым колдоп, ол жолу катайлы, жамаат.